Кореяга барып, ата энесинин алдынан өтүп келдим десем болот. О, бул өтө сонун жаңылык биз үчүн. Жакыныраактан болушунча жакшы кылып, болушунча мындай жогорку деңгээлде тартылган атат. Анткени Кореяга да барып тартабыз, Кореядан да тартылат. Мындай жаңылыкка бир шаңдуу кол чабуу керек го дейм, Андыктан мына ушундай өзүбүздөн чыккан режиссерлор ушундай эки элдин ортосундагы сүйүүнү даңазалаган. Демек, бул чоң кадам деп билебиз. Андыктан биз дагы жалпы биз жолуктуктун жамаатынын жана биздин катышуучулардын атынан дагы ийгиликтерди каалайбыз. Биз жолтукка келерден мурун түшүмө да кирген эмес ушундай нерсе болот деп. Эми ошондо айтты, азыр деле, кандай айтсам, сезимим ачылбай атат, өзүмдү мындай кыйнагандай эле болуп жүрөм деп. Бул жерден сиз аракетиңизди кылдыңыз, бирок Карлыгач айым сизди баалаган жок деп ойлойм. Балким, Карлыгач айымдын сырттан сүйлөшкөнү бар деген ойго кошуласыз. Ооба. Билбейм, мен жаман көрүп калсам, мага жакшыраак болобу деп ойлоп аткам. Мен кылганым туура эмес, мен билем аны. Сиз менен айтышкым келген жок, просто азыр Айтышпаңыз. туруп эме кишини кошуп атасыз да бергечи. Сиз деле кошподуңуз беле? А эмне, кошсо жаман бекен со стороны? Со стороны эмес, просто стороны. Мен бул жерде Сизге дагы, Карлыгачка дагы өзүңүздөр эңсегендей жар туш кылсын деген гана жыйынтыкка келели.